Мен өзүм Талас областы, Манас району, Арал айылынан келдим. Ызаткан Жусупованы мен өзүм бир жылдан бери көрүп келем, подписаться эткем, дайыма көрөм анын сабактарын, записьтерин көрөм дайыма. Анын сүйлөгөндөрү, сабак бергени өтө мазмундуу, мага жагат аябай. Өзүмө керектүү нерселери бар, мага да керектүү нерселер бар. Мен өзүм ушунча жашка келсем да, бирок Ызаткандын сүйлөгөнү, айткан сөздөрү, психология жөнүндө айткандары аябай жагат мага. Мен андан көп нерсе, пайдалуу нерселерин алдым, мен өзүмө керектүү нерселерин. Сиздей болгон айымдарга кандай кеңеш бере аласыздар? Эгерде айымдарга мен айтаар элем, эгер Ызатканды көрсө, Ызаткандын сабагын көрсө, ошодон көп нерсе алат эле. Ал психология жагына да өтө көп таасир берет экен. Мен өзүм ошону сездим өзүмөн. Ошондой айтаар элем, эгер айымдарга окусаңар болот, көргүлө, записьтерин көргүлө, анан кийин түшүнө баштайсыңар. Сабактарына да кирсеңер болот, аябай жакшы кыргызча өтөт. Негизгиси, кыргызча түшүндүрөт, аябай жеткиликтүү кылып түшүндүрүп берет да.